6-чы чакырылыштын 2-чи сессиясы салтка айланып калгандай мамлекеттик гимн менен башталды. Андан соң Москвадагы тилсиз жоодо наут кеткен кыз келиндердин элесин арналып, 1 мүнөттүк аза күтүү болду. Андан соң сентябрь айынын күн тартибин бекитүү орун алды. Депутаттар тарабынан бир катар сунуштар түшүп жатты. Алардын негизгилери тышта эмгектенип жүргөн мекендештерибизге жеткиликтүү көңүл буруу. Биздин жаш болгон кыздарыбыз кайтыш болуп кетти, чоң кырсык болду. Бир топ ачууганды калдырды. Эми мынакей бир аз убакыт өткөндөн кийин биз улуу кыргыз парламентинде өкмөт кандай чараларды көрүп атат, ошол тармакты көзөмөлдөп аткан миграциядагы биздин комитеттин ошонун төрагалары кандай чара көрүп атат, керек болсо келишимдерди карап туруп ошол маселени өзүнчө карап чыкпайбы бул маселени. Мен ойлойм, бул мындай чоң бир неме кырсыкта мындай кайталанбаш үчүн жарандарыбыздын укугун башка мамлекетте татыктуу коргош үчүн мен сунуштайт элем, ушу биздин парламентте биринчи отуруулардын биринчи катары ушул маселени карап чыкса. Мындан тышкары чек ара маселелерин чечүүдө баймабай айтылды. Өзгөчө акыркы апталарда Аксы районунда жайгашкан Уңгар тоонун тегерегиндеги кызып турган кырдаал белгиленди. Анда жайгашкан телемунарадан ушул күнгө чейин өзбек милициялары чыгып кетпей жатышат. Жана кармалып кеткен биздин 4 жаран кое берил элек. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, 22 августтан бери биздин Аксы жергесиндеги 4 жаран барымтада жатат. Бул деген саясат эмес, бул деген биздин өлкөбүздүн биримдиги. Ушул маселе боюнча да коюп өкмөттөн мисалы үчүн ошол күндөн баштап кандай сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Ошол биздин 4 жарандын ден соолугу же болбосо негизи эле өзү кандай состояниеде экенин баарынан укуус келет. Бул деген менин эле үнүм эмес, бул Аксы элинин үнү. Жогорку кеңеш каралган учурда биз сабырдуулук менен мындай эмоцияга берилбей бир маселени карашыбыз керек. Караш боюнча сөз жок, албетте карашыбыз керек. Керек болсо биз өкмөткө жардам катары кандай бир документ керек болсо, нормативдик акт керек болсо кабыл алып беришибиз керек. Чек ара суроосу жакын араларда жабык эшик артында каралмай болду. Ошондой эле баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча маселе да парламентте ушул айдын ортолорунда көтөрүлөрү да белгилүү. Бүгүн айрым фракциялардын жетекчилери бул боюнча өз ойлорун билдиришти. Урматтуу депутаттар, урматтуу 6 партиянын лидерлери, урматтуу спикер. Мен болсо ошо 1 сентябрь күнү улуу жогорку кеңеш ушундай сөз менен башталат деп мен күткөн эмес элем. Эмне себептен? Өзүңүздөр жакшы билгендей эле 2 сентябрда биз 1916 жылда кайтыш болгон үркүндү белгилеп атабыз. 100 жылдан кийин тилекке каршы талаш татыш менен башталды. Бирге чыкпайын дедим эле, эми бирок чыгып өзүмдүн оюмду айтып койгум келет. Конституция жөнүндө талаш тартыш башталып атат. Кээ бирлери түшүнбөйт, эмне өзгөрүүлөр болуп атат деп туруп. Мен ошо кызыл кандыкка алдырып аткан саясатчыларга кайрылып кетет элем. Шашпагыла. Азыр болсо комитетке келет, талкуулайбыз. Азыр жогорку кеңешке келет, талкуулайбыз. Ар бир депутат ачык добушун берет. Бирөөдү бирөө эшитпей турган бир жерде койлор отурган жок. Бардыгы сөзүбүз добуш алып келгенбиз. Өзүбүздүн добушубуз бар. Ошон үчүн мен болсо бири бирибизге күнөөлөгөндү, бири бирибизге мындай жаман сөз айтканды биз ошону токтотуп туруп, өзүбүздүн ой пикирибизди ачык айтсак. Мен жакшы түшүнөм. Конституцияга биздин партия ачык айткан, бул конституцияны өзгөртүшүбүз керек деп. Бул биздин партиянын негизги программасы бул. Негизги программасы. Бирок биз кардиналдуу өзгөрүүлөрдү талап кылып атабыз. Же президенттик бийликти таза эле жоюп, же өкмөттүн башын жоюп, бир тараптуу бир адам жооп берсин деп биз алып чыкканга дайынбыз. Ага каршы биздин мынакей добушубуз 28 болуп атат. Биздин добушубуз жетпейт. Ошон үчүн бүгүнкү өзгөрүүлөрдүн мен өзүм ушу депутат катары колдоп атканым түшүндүрүп берип койгум келет. Бир эле беренеси боюнча сот жөнүндө. Биз баардыгыбыз билебиз мынакей, сотто эч нерсе өзгөргөн жок. Эң паракорлуктар ошо сотто деп мына сурамжылоолордун аркасында айтылып атат. Ошо жерде өзгөрүү киргизип атат. Сот бийликтин бул немеси менен, тапшырмасы менен чечим кабыл алса, дисциплинардуу комиссия
Ал соттон кетирсе, ал өмүр бою мамлекеттик кызматта иштей албайт деп. Туура да бул. Туура да бул. Мен бизнесте жүргөндө мен билем да, сотко барсаң, бизнесте тигин үй бүлөнүн мүчөсү менен сүйлөшүп ал, же болбосо бийликтен ак үйдөн чалды дейт. Ак үйдөн чалды дейт. Аны кантип токтотобуз? Келгиле өзгөртүү киргизейик. Конституцияга өзгөртүү киргизиш керек. Керек киргизиш керек. Мынакей жакында баардыгыбызга маалым болду. Эмне себептен өкмөттүн башчылары кетип атат? Эмне себептен өкмөттүн башчылары кетип атат? Келгиле өкмөттүн башчысына бара турган адамдын кете турган немеси мындай оорулатайык. Бир эле фракциядын кызмат неме жетекчисине бирөө кызмат бербей болсо, ошол аркылуу өкмөттүн башчысы кетпеш керек. Биздин да бирде парламентте отурган бирөөлөр көпчүлүк шайланып келгендер бар, алардын да күнөөсү бар да. Өкмөт ойноп отуруп, мынакей экономикасы өнүкпөй атат. Эмнеси туура эмес конституцияны өзгөрткөн? Айткыла келле, по пунктам сүйлөшөйүк. Ар бир биринен айткыла, муну болсо башка жол, бул башка жол деп туруп талкуулайык. Эки тараптуу бөлүнүп, бири бирибиздин жана өткөн кеткенди айтып, анан эч качан өнүкпөйбүз биз. Анан эч качан өнүкпөйбүз. Элибиз бизден күтүп атат, ушулар туура жолду алып келет деп туруп. Мен айтып кетет элем. Чече турган акыр бара-бара элибиз чечет референдум. Элибиз чечет муну. Кудайга шүгүр, шайлоолор азыр таза болуп атат, элибиз чечет. Добуш бербесе ушул конституция менен жашайбыз. Ушул конституция менен жашайбыз. Жашап келе атабыз. Добуш берсе башка конституция менен жашайбыз. Бирок мен ошон үчүн өзгөчө убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө бир жагынан 2010 жылы силер болсо элибиз күткөндөй чоң кадамга бардыңар. Мамлекетти өзгөртүп туруп демократия жолуна салдыңар. Бирок бул кичинекей бир кадам. Аны алып кетиш, аны нар көзү улап кетиш жана бекендеп кетиш ал силердин биримдикти талап кылат бирден бир. Баардыгыңыздарга кайрылып кетет элем ошо убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө. Бири бириңерди күбөлөгөнчө биригип туруп келгиле. Туура баратсак туура жолго өтүп туруп, коомду экиге бөлбөй, бир тараптуу Кыргызстаныбызды сактап алдыга алып чыгайык. Алдыга алып чыгайык. Урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, алдыбызда мунун баардык шайлоо, бунун баардыгы шайлоодун шайтан оюну деп айтып кетет элем. Баардыгыбыз күбө болдук, 2 жыл, 3 жыл мурда эле бир топ инициаторлор чыгып атпады эле конституцияны өзгөртөбүз деп. Бир топ чыгып атпады эле. Конституцияны бир адамга карата өзгөртпөш керек. Конституцияны мамлекетке туура болгондо өзгөртүш керек. Ошондо туура болот. Ким кайсыл кызматка барат? Биринчиден ал Кудайдын буйругунан, экинчиден элибиз чечет. Сунушталып аткан референдумга өзгөртүүлөрдү кабыл алыш керек сөзсүз түрдө. Себеби биз мындан ары дагы өнүшүбүзгө, өсүштүн көз карандысы болгонго бул конституция только өлгө түзөт. Мисалы өзүңүздөргө белгилүү бул 6-чы жана 41-чи беренелер. Мына бул жердеги чечимдер боюнча кече президент өзүнүн сөзүндө да айтып кетти. Эгерде биздин мамлекеттин сыртынан, биздин суверендүүлүктүн сыртынан кандайдыр бир эл аралык уюмдар чечим чыгарып, ал ошо биздин конституциядан бийик турган болсо, анда биздин суверендүүлүктү жөнүндө менчи айтып деле кеп жок окшойт. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, бул референдум болуш керек, өтүш керек. Ал эми биздин фракция болсо албетте колдойт. Бул билдирүүлөрдөн кийин жыйындын расмий бөлүмү аяктап, төрага депутаттарга эртең Атабейит комплексинде боло турган иш чара тууралуу маалымат берип жаткан. Ал ортодо эл өкүлү Кожобек Рыспаев барганда унаасын кайда токтото турганы жөнүндө сурап жатып эле күтүүсүз сунуш киргизип жиберди. Анын оюнда көчмөндөр оюну жана курман айт өткөндөн кийин гана депутаттар ишти уланткан оң. Мындай сунуш парламентарийлердин көпчүлүгүнө жага берди окшойт, демилге көпчүлүк добуш менен өтүп кетти. Көчмөндөр оюну бүтмөйүнчө толук кандуу жыйын өтпөйт менин оюмча. Бул жерде көпчүлүк ошо тарапта болот, көпчүлүк ошо оюндарда болот, андан кийин курман айт болот. Ошон үчүн илең саң салаң болбой сунуштарды берип туруп бир чечип албайлыбы? Менин сунушум ушундай 12-синде курман айт. Ошон үчүн мен ойлоп атам, курман айт өткөндөн кийин баштасак толук кандуу баштайбыз. Жыйынтыгында жаңы гана жумушка чыккан эл өкүлдөрү бүгүн кайра эле 13 сентябрга чейин эс алууга тарап кетишти. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, МТС.